Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Vessalatu vesselamu ala Rasulillah. Amma ba'd. Hurmatlı cemaat, Жараткан Алла Таала сиздерге биздерге ислам динди берген. Жашоону туура өткөрүү үчүн. Ислам динин берген. Бактылуу болуу үчүн. Ислам динде амалдар бар. Кээ-бир амалдар тил менен аткарылат. Субханалла деп зикир кылабыз, Алхамдулилла деп зикир кылабыз. Жакшы сөздү айтабыз. Тилибиз менен адилеттүү күбө өтөбүз. Бул тил менен болгон ибадат. Кээ-бир ибадаттар бар, дене менен эле болот. Орозо кармайбыз, дене менен. Тилдин тиешеси жок да. Кээ-бир ибадаттар бар, мал мүлк менен, акча менен. Зекет беребиз, үшүр беребиз, садака беребиз, хадия беребиз, мал мүлк менен. Кээ-бир ибадаттар бар, аралашып, мисалы тил менен да, дене менен дагы. Намаз, тил менен Кур'ан окуп атабыз, дуа кылып атабыз, зикир чалып атабыз. Ошол эле кезде дене менен рүкү кылып атабыз, сажда кылып атабыз. Ал эми кээ-бир ибадаттар бар, дене менен дагы, мал мүлк менен дагы, тил менен дагы бардыгы аралашкан. Бул ибадаттар хадж жана умра. Ажылык жана умра бул ибадаттар инсан денеси менен дагы, мал мүлкү менен дагы, жана тили менен дагы лаббайк айтып кыла турган ушундай амал. Алла субханаху ва таала бул ааламда эң биринчи жараткан жери Байтуллону жараткан. Инна ауала байтин вуди'a лин-нас лаллади би Бакката мубарака ва худа лил аламин. Албетте эң биринчи курулган адам баласына сыйынганга үйдү жараткан Алла Таала Бакка, бул Мекке шаарынын экинчи аты, ошол жерде курган дейт. Эмне максатта? Береке үчүн жана хидаят үчүн. Береке жана хидаят. Демек Алла субханаху ва таала өзүнүн үйүн Байтуллосун курган экен, береке жана хидаятка. Ажылыкка чакырат, береке жана хидаят үчүн чакырат. Умрага баргандар дагы. Адам атабыз эң биринчи ажылык кылган адам атабыз болот. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламга чейин канча пайгамбар келсе, бардыгы ажылык кылган. Бардыгы Байтуллону зиярат кылган. Пайгамбарыбыз Мухаммад алейхиссалам айтылынат 4 умра, 1 ажылык кылган. Коштошу ажылыгы 10-нчы хижриде. Азыр 1440-чы хижри. Мындан 1430 жыл мурда Пайгамбарыбыз Мухаммад алейхиссалам коштошу ажылыгын кылган. Хаджатул вада, коштошу. Демек ошол ажылыкта кийин Пайгамбарыбыз Мухаммад алейхиссалам сахабалар менен коштошуп, дүйнө менен коштошуп, бу дүйнөдөн кеткен. Демек биздин сабагыбыз бүгүнкү ажылыктын адеби жана умранын адеби. Ажылык 5 күн. 8-нчи Зилхижжа, 9-нчы Зилхижжа, 10-у, 11-и, 12-си бүттү ошо бойдон. Bir жылдын ичинде 5 эле күн. Калган күндөрдүн бардыгында умра. Өмүрүмдө бир эле жолу умра кылып коюштук, бул дагы важип. Умра фарыз эмес, ажылык фарыз. Bir жолу фарыз. Умраны bir жолу кылып коюш важип. Калган дайыма кылып туруштук, бул сүннет. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям айткан, ажылык кылуучулар жана умра кылуучулар булар Алла Тааланын өкүлдөрү. Алла Тааланын делегаттары булар. Вафт булар. Булар бир нерсени сураса, Алла Таала берет. Алла Таалага дуа кылса, Алла кабыл кылат. Алла Таала буларды чакырса, булар жооп берет деген хадистерде бар. Катар-катар ажылык умра кылгандар
Бул жакырчылыкты ушундай кырат, кандай устар чачты кыргандай дейт. Жакырчылыкты. Демек, улам жыл сайын ажылык умра кылып турган кишиге үйүнө жакырчылык кирбейт экен да. Ушунчалык берекеси. Хач эгерде бардык өкүмдөрүн аткарса, адал мал менен, ихластуулук менен, фарыздарын, важиптерин, сүннөттөрүн, адептерин туура жакшы аткара турган болсо, бунун аты хаж мабрур деп коет. Хаж мабрур буга эң биринчиден энеден туулма күнөөлөрү барды кечирилет. Экинчиси үйүнө келгенге чейин дуаларын барды кабыл болот. Дуасы кыямат күнү иншаалла Алла Таала 400 кишиге же 400 үй бүлөгө шафаат кылганга Алла укук берет мындай. Ага жакырчылык келбейт. Жана ажылыкка бериле турган акысы бейиш болот. Ага бериле турган акысы бейиш болот. Мынандай улуу мукафаттары бар. Эми ушу Байтуллону Алла субханаху ва тааланын үйү, ыйык мечит, Масжидил Харам деп коебуз. Ушу Байтуллону, ушу Масжидил Харамдын ичинде Кааба. Ва ид ярфа Ибрахимул каваида минал байт ва Исмаилу Раббана тақаббал минна иннака антас самиул алим. Ибрахим пайгамбар, баласы Исмаил пайгамбар, ата бала эко ушу пайдубалын көтөрүп курган. Байтуллону куруп бүткөндөн кийин, андан кийин анан дуа кылышты. Я Алла, ушу кылган жакшы ишибизди кабыл кылгын депчи. Жараткан Алла Таала Ибрахим пайгамбарга буйрук берди. Аддин, жарыя кылгын, чакыргын деди Байтуллага. Ажылыкка келишсин, умрага келишсин, бүткүл дүйнөдөн. Ибрахим пайгамбардын чакырыгына лаббайк айткандар өмүрүндө канча жолу айткан болсо, ошончо жолу Алла Тааланын үйүн зиярат кылганга ошо кишиге Алла насип кылат экен да. Демек тугандар, бул дагы исламдагы биз түркүгүбүз, 5 түркүктүн бири, өтө маанилүү ибадаттардын бири, жүрөктү тазалай турган, сапар кыла турган, жөнөкөй эмес. Биз Кыргызстанда жашайбыз. Кааба каякта? Канча 1000 километр бизден узак. Мына ошого барып зиярат кыла турган жерибиз мынакей. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айткан, белди бекен байлап зиярат кыла турганга, сапар тартканга сооп үмүт кылып 3 эле мечит бар ал. Биринчиси мынакей Масжидил Харам. Экинчиси Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам мечити. Үчүнчүсү Сулайман пайгамбар курган Масжидил Акса Кудус. Ушуларга сообу көп. Байтуллоодо кандай сооп? 100 миңге барабар. Пайгамбарыбыз мечитинде 1000ге барабар. Кээ бир риваяттарда 50 миңге барабар. Масжид Кудуста 1000ге барабар. Мынакей Байтуллоодо 100 миң. Намазыңыз 100 миңге барабар. Орозоңуз 100 миңге барабар. Садакаңыз, дуаңыз, Кур'ан-ы Карим окуганыңыз, зикириңиз бардыгы канчага? 100 миңге барабар. Алла Таала ал жерде өзү ыйык кылып жараткан. Аны адам ыйык кылган эмес, же пайгамбарлар ыйык кылган эмес, же периштелер ыйык кылган эмес, жараткан Алла Таала өзү ыйык кылган. Мына ошол жыл бою умра ажылык, ажы менен умра. Умраны айта турган болсок, умрада 2 фарызы бар, 2 важиби бар. 2 фарызы бул ихрам байлаган фарыз. Экинчиси таваф дейт. Байтуллону 7 жолу тегеренген. Бул 1 таваф болуп эсептелет, бул да фарыз. Үчүнчүсү саи деп коет. Сафа тоосунан Марва тоосунун ортосунда жүрүү. Ушул жерде басабыз 7 жолу, мына ушул важип болот. Төртүнчүсү бул 2 фарыз 2 важип деп өтүкпү? Мынакей төртүнчүсү чач алдыруу же чач кырктыруу. Биздин Ханафи мазхаб боюнча чачты кырктырам десе, анда аз дегенде 4төн 1 бөлүгү чачтын кыркылыш керек. Демек мына ушул
умраны аткарган болуп эсептелинет. Алла субханаху ва тааланын алдында улуу ибадаттар болуп эсептелинет. Демек, биринчиден ажылыкты кыласызбы, умраны кыласызбы, калыс ниет менен. Алланын разычылыгы ниет болсун. Эл мени ажы деп мактасын. Элдер билсин. Эл сыйласын. Ал үчүн эмес. Калыс Алла Тааланын хадж деген сөз, өзү хадж деген ажылык деген сөз Алла Тааланын разычылыгын ниет кылган кишини ажы деп айтып коет тугандар. Ким Алла Тааланын разычылыгын ниет кылса, мына ошол адамды ажы деп коет. Демек, умра болсун, ажы болсун, бул ниет калыс болуш керек экен. Экинчиден, ажыга барардан мурда же умрага барардан мурда чын жүрөктөн тооба кылыш керек экен. Ыйык жерге кетип атам, Алланын чакырыгына лаббайк айтканга кетип атам. Эми бул жерде чын жүрөктөн тооба. Алланын укуктары туурасында тооба, бенделердин укуктары туурасында тооба кылыш керек экен. Алланын укуктары ушунча жыл, ушунча ай намаз окубадым, орозо тутпадым, же зекет бербедим. Ушуларга тооба кылып, алардын кайра казасын башташ керек экен. Ал эми бенделердин укуктары боюнча ата эне, аял, бала чака, бир туугандар, достор, кошуналар, чогуу иштегендер, буларды жалпы момун мусулмандар кандай мен тарабымдан зулумдук болуп калбадыбы? Бирөөнүн акысын жеп алган жокмунбу? Бирөөнүн укугун тебелеп койгон жокмунбу? Бирөөнүн бир нерсесин тартып алган жокмунбу? Бирөөнү алдаган жокмунбу? Бирөөгө кыйбат кылып ушактаган жокмунбу? Бирөөгө жала жапкан жокмунбу? Булардын бардыгынан тооба. Акчасын алып койгон болсок кайтарып берели. Эгерде абирине, аброюна шек келтирген болсок андан кечирим сурайлы. Мына чын жүрөктөн тооба кылып, анан ажылык, анан умрага барат экен адам. Андан кийинки ажылык менен умранын өкүмдөрүн үйрөнөт экенбиз. Билип билбей эле барып албай, биз билип үйрөнүп алышыбыз керек экен. Азыр сиздерге айткандай, мынакей умрага мисалы эки фарызы бар, эки важиби бар дедик. Андан башка ичинде канча деген сүннөттөр бар, канча деген адептер бар, аерде канча деген мустахабтар бар, канча деген жол жоболору бар. Ихрамга келе турган болсок, ихрамдын өзүнүн ичинде канча өкүмдөр бар. Кайерден ихрам байлаш керек? Ихрамдын ичинде өзүнүн ичинде эле эки фарыз бар туугандар. Лаббайк деген бар. Лаббайк айтуу өзүнчө фарыз, ниет кылуу өзүнчө фарыз. Ихрам үстүнө бир байлап алат. Мындай астына үстүнө байлап ихрам. Ал жерде эркектерге тигилген кийим кийсе болбойт. Ич кийимдерди дагы чечип, бардык носкилерден бери баш кийим кийсе болбойт. Жүзүн жапса, башын жапса болбойт. Ихрам кийип, ниет кылып лаббайк айткандан кийин, бир канча убакытка чейин атыр себинсе болбойт. Ак никесиндеги жубайына жакындаса болбойт, тырмактарын алса болбойт. Макулбу? Көптөгөн өкүмдөрү бар. Ихрам деген сөз убактынча өзүңүзгө бир канча тиешелүү нерселерди арам кылып туруу деген. Тамак ичсеңиз болот, көлөкөлөсөңүз болот, саат тагынсаңыз болот, зонтик көтөрсөңүз болот. Бир топ өкүмдөр бар бул жердечи. Ошо бир эле ошо эми атыр себинип алса адашып, ага кандай эми төлөш керек, анын кандай жазасы бар. Кыскасы айтканда, тавафтын өзүнчө, тавафты кандайынан тегеренет, кантип ниет кылат, эгерде жарымынан дарат сынып калса кантип улантат, тавафты каякты караш керек, кантип басыш керек, эмне деген дуаларды кылыш керек аерде. Мынакей истилам дегени бар. Ал жерде бардык кыскасы айтканда, Сафа Марва болсун, чач кырктыруу маселеси болсун, ушул маселелерди ажылыктын жана умранын маселелерин бардыгын толук үйрөнүш керек экен. Мына адеби. Ким ажыга барам десе, өкүмдөрүн үйрөнсүн. Умрага барам десе, өкүмдөрүн үйрөнсүн. Эми жалгыз барбай, шериктер менен баргандан кийин, шериктер менен ошол жерде хадж менен умраны адептерин шериктерге үйрөткөнгө дагы, аларга дагы көңүл буруш керек экен. Рамазан айында умра кылганга өзгөчө аракет кылыш керек. Башка айларда деле, азыр деле умра кылсак болот. Базы айткандай сиздерге 5 күн ажылык, андан башка жыл бою умра кылса болот. Бирок Рамазан айда умра кылганга
өзгөчө көңүл буруш керек. Анткени пайгамбарыбыз Мухаммад алейхиссалам айткан, кимде ким Рамазан айында умра кылса, ал мен менен бирге чогуу ажылык кылгандай сооп алат деген. Көрбөйсүзбү? Пайгамбарыбыз Мухаммад алейхиссалам менен чогуу ажылык кылгандай сооп. Бул жөнөкөй нерсе эмес, өтө улуубуз. Ошон үчүн Рамазан айында өзгөчө себеп дегенде Кур'ан-ы Карим түшкөн. Кайерге түшкөн? Меккеге түшкөн. Качан түшкөн? Рамазан айда түшкөн. Ошол учурда умра кылгандын өзүнчө нуранияты бар, нурлуулугу бар, руханияты бар, өзүнчө башкача болот. Хач болсун, умра болсун, сапардын адебин эске алыш керек. Ушул жерден үйүңүздөн чыккандан тартып үйгө чейин кайтып келгенге чейин жолдогу сапар адеби. Сапарда кандай, азык кандай болуш керек, шериктер менен кандай урушуп кетпестен, сабырдуулук менен, бир жерден экинчи жерге өтүп атканда самолеткобу, кемегеби, жолгобу, машинеге, поездгеби, макулбу? Намаз учурлары болуп калат, даратала турган учур болуп калат, жана башка. Жана эң маанилүүсү өзүбүз менен адал. Инналлаха таййибун ла якбалу илля таййиб. Деме Алла Таала өзү таза адалды гана кабыл алат дейт. Ажыга умрага барып атканда өзгөчө ошо азыгыбыз дагы, ажы умрага төлөй турган акчабыз дагы адалдан болуш керек. Шек күмөндөн да болбош керек. Арам тууралуу таптакыр суроо жок тугандар. Арам менен, арам акча менен ажылык кылынбайт. Арам акча менен умра кылынбайт. Умра дагы, ажылык дагы адал акча менен, жүрөктөгү тама менен болбосун. Бирөө мени алып барып келсе экен, меникин бирөө акчамды төлөп берсе экен, же болбосо бирөө эптеп тиякта банк процентке берип акча алып, же болбосо ушундай менен кандайдыр болбосун тугандар. Бул ыйык сапар, өтө таза сапар, ошондуктан талап кылынат. Таза жүрөктү дагы, таза ниетти дагы, таза акчаны дагы. Демек, ансыз болбойт тугандар. Көбүрөөк садака бериш керек. Ошо ажылык умрага кеткандан кийин эми машаалла ошо шериктерине дагы ал жердеги кембагалдары садака берип, көбүрөөк адамдарга тамак жедириш керек дейт. Пайгамбарыбыздан биррул хадж, хадж мабрур кандай болот дегенде пайгамбарыбыз айткан: "Ит'амут таам ва линул калам", тамак жедирүү жана жумшак сүйлөө депчи. Мына ошондо ажы кабыл болот дейт. Качан тамак жедирсе, демек ал жерде бүткүл дүйнөдө адамдар келет. Наности деп койсо дагы канча чоң нерсе. Кичине бир сындырым нан берип, кичине бир уртам суу берип койсо дагы, бир уртам сүт берип койсо дагы, бир эки курма берсе дагы канча улуу сооптор тугандар. Ал жерге ушу барганда унутпастан ажылыкпы, умрабы, кичине садака берип жүрүш керек экен. Бул жерден да садака берип, тияктан да садака берип. Шериктерибизге чогуу кетип аткандан кийин аларга дагы мүмкүн болушунча Ибн Мубарак, Абдулла ибн Мубарактен улуу адам өткөн. Качан ажылык умрага барса, ошондо шериктерин өздөрүнө дагы, үй бүлө бала чакаларына дагы белек бекчелерди алып берет эле. Алардын курсагын тойгозот эле. Машаалла, демек беришендүүлүк болуп, ар бир адам өзүнүн мүмкүнчүлүгүнө жараша, өзүнүн күчүнө жараша ушундай шериктерине дагы сарптап туруш керек экен тугандар. Мүмкүн болушунча шериктерибизге кызмат кылып турушубуз керек. Өзгөчө айтканда, шериктерибиз эгерде сапарда ооруп калса, же аксакалдарыбыз болуп калса, ошолорго кызмат кылып туруш керек. Сейидул ком хадимухум. Пайгамбарыбыз айтат, коомдун мырзасы ким? Коомдун кызматчысы. Ошо жамаатка кызмат кылсаңыз, мына ошо улуу соопто ээ болот экенсиз. Жүктөрүн көтөрүшүп коет экенбиз. Рахаттана турган жерге келгенде башкаларды алдыга өткөрөт экенбиз. Кыйынчылык учур келгенде өзүбүз алдыга өтөт экенбиз. Мына ошондо анан биздин сапарыбыз сапар, руханий сапар, ыймандуу сапар, ахиреттик сапар, сооптуу сапар болот экен тугандар. Жакшы мүнөз менен сапарга өзгөчө жакшы мүнөз керек. Азыр биз мешитке келебиз, үйгө кетебиз. Ар бирибиздин үйүбүз бар. Бул жерде билинбейт. Сафар деген сөз изхар. Мааниси кандай? Ачыктоо. Эмнени ачыктоо? Ички дүйнөңү. Ичиңдеги эмне бар сапарда билебиз да, сен канчалык адамсың. Канчалык сен адамгерчиликтүүсүн, канчалык сен боорукерсиң, канчалык сен сапарга ылайыктуусуң. Ошонун баардыгы сапарга чыккандан кийин адам өзүн көрсөтөт экен да.
көрбөйсүзбү? Ошончо сапар пайгамбар Умар разыяллаху анхунун алдында бир кишини бирөө мактап калды. Бул укмуш намаз окуйт, укмуш Куран окуйт, ушундай садака берет, ушундай орозо кармайт деп. Hazret Umar айтты, радиаллаху анху, сапарга чыккансызбы бул менен деди. Жок деди. Анда мактабай эле кой деди. Анда мактабай эле кой. Эмне үчүн? Сапарга чыкмайынча билбейсиң сен. Ал ким экенин билбейсиң, ал сапарга чыкканда билесиң. Ошон үчүн ажылыкка барганда бир ай барып келишет, алар же болсо умрага барганда 10-15 күн, 15-20 күнгө барат. Ошондо билинет, ким канчалык кандай адам экен, ички дүйнөңүз кандай экен, канчалык такубалыгыңыз, билимиңиз, боорукерлигиңиз, адамгерчилигиңиз бардыгы ошондо көрүнөт экен. Демек ачыктанат экен туугандар. Өзгөчө жакшы ахлак, жакшы кулук мүнөз менен аялдар пардага көңүл бурсун дейт. Эркектер менен аялдар аралашпасын. Ыйык сапарда шайтан ар жерде бар туугандар. Кыргызстандагы шайтан, Меккеде деле ошо шайтан. Балки айтат эле Кыргызстандагы шайтан кичинекей, ал жерде чоң шайтандар бар туугандар. Ошончо ыйык жерге барганга баргызбай, ошондуктан бардык шариаттын эмелерини эске алыш керек. Эркектерге өзүнчө, аялдар өзүнчө дегендей. Жаман күмөндөн, жаман сөздөн, жаман пейилден, бардык күнөөлөрдөн сактанат экенбиз. Айткені ыйык жерде ар бир жакшылык 100 миңге барабар болсо, ошол жерде күнөө дагы ошого барабар да. Буну да унутпайлы да. Ошончолук туугандар ыйык жердин өзүнө жараша күнөө. Мисалы, караңыз, көчөдө, базарда уурулук кылса, ага деле күнөө. Макулбу? Бирок мечиттин ичинде уурулук кылса канча күнөө? Канчалык чоң? Ал экөө бирөө эмес да, барабар тең эмес. Жер менен асмандай да. Мечиттин ичиндеги уурулук канчалык чоң күнөө? Эми Кабадагы уурулукчу. Меккеге барып уурулук кылса канча чоң күнөө? Демек, өзүнүн жерге жараша, убакытка жараша, ыйыктыгына жараша, сооптун дагы, күнөөнүн дагы күчөйө берет экен да. Сооп дагы көбөйө турган жери бар, күнөө дагы. Рамазан айда сооп аябай күчөйөт, аябай көбөйөт. Ошол эле кезде күнөөнү кыла турган болсо, ал да көбөйөт да туугандар. Мына нерсени эске алыш керек экен. Жүрөгүбүз менен, тилибиз менен көбүрөөк Алланы зикир кылганга, жана көбүрөөк дуа кылганга көңүл бурат экенбиз. Анткени ыйык жерге кетип атабыз, ажылык болсун, умра болсун, дуа кылганга кетип атабыз. Ошол жерге барып мынакей лаббайк дегенди айтканда, жүрөгүбүздөн чыгарып, я Алла, мен сенин чакырыгыңа таярмын, мен сенин буйругуңду аткарганга таярмын деген сөз. Лаббайк деген. Мынакей чакырыгыңан келдим, эми буйругуңду аткарганга таярмын деп көбүрөөк зикир кылат экенбиз, көбүрөөк дуа кылат экенбиз, жакшылыкка чакырып жамандыктан кайтарат экенбиз. Башкалардын кыйынчылык келип кала турган болсо, аркылда ага сабыр кылат экенбиз, чыдамкайлык менен, көтөрүмдүүлүк менен. Жана Кудайым буйрса, кийинки сабактарда иншалла ихрам боюнча, андан кийинки лаббайк жана башка өкүмдөрдө өтөбүз иншалла. Алла таалам кабыл кылсын. Демек, урматтуу жамаат, мынакей баарыбыз ниет кылайлы, ошо ыйык жерлерди Кудай кааласа, Алла таала мүмкүнчүлүк берип, ден соолук берсе, мал, мүлк берсе, жол аман болуп турса, жол аман болуп турса, Кудай кааласа иншалла ажылыкка дагы, умрага дагы барганга чын жүрөктөн ниет кылып, тапканыбызды ушул жака сарптайлы, ахиретибиз үчүн сарптайлы, ошол жердеги иншалла ибадатыбыз үчүн сарптайлы. Алла таалам иншалла баарыбызга өзү жараткан, Алла таалам өзү каалаган жана жакшы көргөн амалдарды кылганга жардам берсин. Субхана роббика роббил иzzati amma yasifun ва саламун алал мурсалин валхамдулиллахи роббил аламин. Бирахматика я рабб.